Мына, урматтуу туугандар, элден жыйналган эжеге, бир эжеге алып келдик, бир үйгө алып келип түшүрүптү. Азыр мынакей ичиге мынандай кылып киргизип бердик, аманатыңыздардан кутулдук. Кулундук алып келдик деп. Кулундук алып келип түшүрүп бердик бир үйгө. Мусорду тебиздеп шарттарды. Мына ушул эже экен. Үйү түп томуру менен күйүп калыптыр, эчтекеси калбаптыр, документи да калбаптыр. Дуа бериң. Аллаға бір дуа қылыңызшы берген оларға. Омен кыргыз эми, кыргыз журт ушу айылдаш, Коргондук айыл. Ак Терек айылы. Ак Терек айылына баардыгыңыздарга чын ден соолукту, узак өмүрдү, ишиңиздерге ийгилик, ар дайым ушундай жакшылык иштерди бирге болуп, биздин Максат айылына жардамга келип, элибизди колдоп, ушундай күндөрдө жардам бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Ошо жигиттерге ыраазычылыгымды билдирем. Өмүрлөрү узун болсун, ден соолугу жакшы болсун, ар дайым иштерди жакшы, ийгиликтерди болсун. Сиздер чоң чоң рахматты айтам. Омин. Аллаху акбар. Сиздерге рахмат. Майли. Кош келипсиздер. Майли.